Азыр жөтөлүп ыйлап, жаш бала жөтөлсө, көздөн, эй, жаштаман кейиткен караң түтүндө келечекке, эй, таштаба. Билинбей кирдиң узактара, биз жеген тамак, эй, ашкана. Кайгыга салып калкымда, азыр каптады булут капкара. Азыр түйшөлүп жүрөк жарадар, түтүндүн өңүнү караңар. Өкмөттүн алсыз айласы, өзүңдүн өзүң, эй, караңар. Уу жутуп жашайт бутакта уул, кыз, катын, эй, балаңар. Кейиткен ТЭЦтин түтүнү калкым геноцид менен барабар. Булганыч абани от болду, бутага тийген, эй, чок болду. Өлтүрө турчуң химия өпкөңө барып топтолду. Онкологиялык оорулардан алдыңан чыккан, эй, сот болду. Жер бетиндеги түтүндөн бул жылы 7 миллион адам жок болду. Халкымды калмагы чапкандай же кара кытай баскандай, ак батаң ак жары дордойдун асманын капкагы жапкандай. Агарып атпай таңдарым, карарып таңым, эй, аткандай. Республикамдан түтүндөн, эй, арман репрессия болуп жаткандай. Тешилсе кантети кемеңер да, жешилсе кантетей денеңер. Тигүүчү цехтери жайнады да, тирилик кылган, эй, жеңелер. Тонналап күйөти чүпөрөк калпайтып жатат, эй, дебеңер. Моюнга салган, эй, жип болду жанагы мончого жаккан немелер. Муна бар, билеми, көбүңдө уу түтүн берген, эй, өмүргө. Ондогон адами кезекте азыр оорукананын, эй, төрүндө. Башкарган ким бар элимде да ташталган мусор, ой, жөнүндө? Свалка быкшыйты жеримде, бизди сварка кылып өлүмгө. Свалка жердиңи каптаган, сызылып көздүң, эй, жаштаган. Сагызган менен кулалы ал жакты салтанат кылып таштаган. Ак үйдө үй жок, эй, унаа жок азыр азаматтарың, эй, ачкадан. Депутат кайдан, свалканы азыр декларацияга каттаган. Акының андаңы октолсун, алыскан аткан, эй, ок болсун. Ар бир кыргыз, эй, баланын ыйман менен билимге да жан дүйнөсүңө ток болсун. Келерки жылдын кышында Бишкекте каптаган түтүн жок болсун.